Кыргызстанда коронавирустан 7 киши каза болду. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев брифинг учурунда билдирди. Республикалык клиникалык ооруканасынан 2 55 жаштагы эркек киши жана 76 жаштагы эркек киши. Ош шаардык клиникалык ооруканасынан 2 70 жаштагы аял киши жана 49 жаштагы аял киши. Номер 2-чи клиникалык төрөтүүнүн бири 27 жаштагы аял киши. Жайыл аймактык ооруканасынан бири 44 жаштагы эркек киши. Кыргыз Түрк ооруканасынан бири 53 жаштагы эркек киши. Ушу менен республика боюнча коронавирус жуктуруп алып каза тапкандардын жалпы саны 57 кишиге жетти. Бүгүн өлкө аймагында дагы 279 киши коронавирус жуктуруп алганы белгилүү болду. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев билдирди. Алар Бишкек шаарында 182, Чүй облусунда 36, Ош шаарында 1, Ош облусунда 1, Нарын облусунда 10, Жалал-Абад облусунда 7, Ысык Көл облусунда 18, Талас облусунда 15, Баткен облусунда 9 учур катталды. Ушуну менен Кыргызстанда коронавирус жуктуруп алгандардын жалпы саны 5296 жетти. Кыргызстанда сутка ичинде 47 медкызматкер коронавируска кабылды. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары билдирди. Анын айтымында акыркы суткада Бишкек шаарында 33, Чүй облусунда 1, Ысык Көл облусунда 4, Нарын облусунда 2, Талас облусунда 7 медкызматкер илдетке кабылган. Ал эми бир суткада 11 медициналык кызматкер ооруканалардан айыгып чыкты. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкерлер арасында 830 учур катталды. Алардын ичинен 442 медкызматкер ооруканалардан айыгып чыккан. Вице-премьер Эркин Асрандиевтен коронавирус аныкталды. Бул туурасында өкмөттүн маалымат кызматы билдирди. Учурда Асрандиев ишин оочолонуу режиминде улантып жатканы айтылат. Оорусу жеңил формада өтүүдө. Ал тийиштүү дарылануудан өтүп жатат жана өзүн жакшы сезип калды деп айтылат маалыматта. Ошондой эле өкмөттүн аппарат жетекчиси Таалай Бектемиралиев, маданият, маалымат жана туризм министри Азамат Жаманкулов, юстиция министри Марат Жаманкулов жана транспорт жана жолдор министри Жанат Бейшенов оорулар менен байланышта болгондуктан оочолонуп иш алып барууда. Кыргызстанда бир сутка ичинде 76 бейтап коронавирустан айыгып ооруканадан чыкты. Бул тууралуу өкмөт үйүндөгү маалымат жыйынында саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев билдирди. Сутка ичинде Бишкек шаарынан 22, Чүй облусунан 5, Ош облусунан 9, Ош шаарынан 19, Нарын облусунан 9, Жалал-Абад облусунан 1, Ысык Көл облусунан 7, Талас облусунан 3, Баткен облусунан 1 бейтап коронавирустан айыгып үйлөрүнө чыгарылды. Республика боюнча бүгүнкү күнгө карата жалпы 2370 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Мурунку президент Алмазбек Атамбаев пневмония дартына кабылып ооруканага которулду. Бул тууралуу УКМК билдирди. Ага ылайык кечэ 29 июнда Атамбаев ден соолугу начарлап жатканын айтып, андан коронавирусту текшерүү үчүн ПЦР тест алынган. Натыйжада COVID аныкталган эмес, бирок пневмония кабылганы белгилүү болгон. Ошол эле күнү дарыгерлер онлайн консилиум өткөрүп, өпкөсүнүн эки тарабы сезгенген аныкташкан. Буга байланыштуу ал ооруканага жаткырылган. Акыркы жумада Атамбаев жактоочусу жана туугандары менен бир нече ирет жолугушуп, кагаз менен буюмдарды алган. Бирок УКМК вирусту алдын алуу үчүн абакта жолугушууларды уюштурбай, элди айнек тосма аркылуу көрүшүнө сунуш кылат деп айтылат маалыматта. УКМКнын билдиришинче, Атамбаевдин жактоочусу Замир Жолшевтин жакын тууганынан коронавирус чыккан жана ал аны менен байланышта болгон. Март айынан баштап бүгүнкү күнгө чейин 54 адам пневмониядан каза тапты. Анын ичинен 48 Бишкекте, калгандары аймактардан. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министри Сабиржан Абдикаримов билдирди. Анын айтымында каза болгондордун катталуусу июн айынын ортосунан башталган. Бул аралыкта өлкөдө этиологиясы тастыкталбаган пневмония менен саламаттык сактоо уюмдарына келип түшкөндөрдүн саны 1145 адамды түзгөн. Алардын ичинен 564 бейтап айыгып, 525 бейтап саламаттыкты сактоо уюмдарында жатат. Анын ичинде аймак тарда 117 бейтап, ал эми Бишкекте 408. Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаев өкмөткө карантин чараларын кайра киргизүү боюнча планды иштеп чыгууну тапшырды. Анын айтымында өлкөдө өзгөчө абал аяктаган 11 майдан бери коронавирусту жугузуп алгандардын саны 7 эсе көбөйдү.
Токаев 29 июнда өткөн видео жыйында вирустун жайылып жатканына байланыштуу облус жетекчилерин, мамлекеттик мекемелердин башчыларын жана министрлерди сындады. Ошондой эле Казакстанда март айына киргизилген чектөөлөргө окшош чаралар зарыл экенин ишара кылды. 4 күн мурда Токаев саламаттык сактоо министрин алмаштырган болчу. Казакстанда соңку 1 суткан ичинде 1613 адамдан коронавирус табылды. Натыйжада өлкөдө анализден коронавирус чыгып, бирок белгилери байкалбаган адамдарды кошкондо өткөнү сезгенген илдетти жугузуп алгандардын жалпы саны 37966 жетти. Биринчи вице-премьер-министр Алмазбек Батырбеков дары-дармек жана медициналык каражаттарга баанын өсүшү боюнча кеңешме өткөрдү. Бул тууралуу өкмөттүн басмасөз кызматы маалымдады. Жыйында саламаттык сактоо министрлигине караштуу дары-дармек менен камсыздоо жана медициналык техника департаментине тийиштүү мамлекеттик органдар менен биргеликте дары-дармекке бааны убактылуу жөнгө салуу боюнча жумушчу топ түзүү тапшырмасы берилди. Коомчулукта айрым дарыканаларда дары жана медициналык ар кандай каражаттардын баасы өсүп жатканы айтылууда. Бирок расмий орган баа канча жогорулаган боюнча маалымат берген жок. Кыргызстанда зарыл дары каражаттары жетиштүү экендигин саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Карантаев брифинг учурунда маалымдады. Анын айтымында Борбор калада жана ага жакын аймактарда препараттар жетишсиз деп айткандар болууда жана дүрбөлөңгө түшкөндөр дагы байкалып жатат. Бул чындыкка дал келбейт. Керектүү делген дары-дармектер жетиштүү санда. Препарат жеткирүүчүлөр дагы алардын запасы бар экенин айтышты. Эч кандай дүрбөлөңгө түшүп, тынчсызданулар болбошу керек. Эртең калбай калат деп кечке ойлонуунун кажети жок. Бирок сатып алып койсо болот, деди Каратаев. Ыкча медициналык тез жардам көрсөтүү борбору 15 тез жардам унаасы менен толукталды. Биринчи вице-премьер-министр Алмазбек Батырбековдун айтымында линияга чыкчу бул 15 автоуна 2018 жылдан бери саламаттык сактоо министрлигинин кызматтык жактарына карата кылмыш иши козголгондугуна, документтердеги көйгөйлөргө байланыштуу пайдаланылбай турган реанимациялык унаалардын жетишсиздигин эске алуу менен аларды линияга чыгаруу чечими кабыл алынды. Саламаттык сактоо министрлигинин маалыматы боюнча унаалар техникалык кароодон өткөрүлүп, пайдаланууга жарактуу катары таанылды. Реанимациялык унааларда жасалма дем алдыруучу жана башка жабдуулар толук жабдылган. Бул жеринде медициналык жардам көрсөтүүгө шарт түзөт. Коргоо иштери боюнча мамлекеттик комитети мобилдик бригадалар үчүн дагы 5 унаа берди. Жыйынтыгында бүгүнкү күндөн тартып 118 жана 103 кызматтарына кошумча 20 тез жардам бригадасы чыкты. Бүгүн 30 июнда Кувейттен Бишкекке 102 кыргызстандык жаран алынып келинди. Бул тууралуу тышкы иштер министрлиги билдирди. Кыргызстандык жарандар Jazeera Airways авиакомпаниясынын учагы менен учуп келген. Бул каттам дүйнөдө COVID-19 коронавирус инфекциясынын пандемиясынан улам эл аралык жүргүнчү ташуу авиабилдирүүлөрү токтотулгандыгына байланыштуу. Чет өлкөлөрдөн Кыргыз Республикасынын жарандарын кайтаруу боюнча Кыргыз Республикасынын президенти жана өкмөтү тарабынан коюлган тапшырмаларды аткаруунун алкагында ишке ашырылды деп айтылат маалыматта. Бардык учуп келген жарандар бекитилген тартипте медициналык процедуралардан өтүү үчүн обсервацияга алынат. Жаңыдан түзүлгөн өкмөттүн мүчөлөрү Жогорку Кеңеште ант беришти. Кубатбек Боронов башында турган өкмөттүн курамы 17 июнда ишке киришкен. Жаңы дайындалган өкмөт мүчөлөрү расмий түрдө ант бергенден кийин кызматка расмий түрдө киришти деп саналат. Ант берүү аземине президент Сооронбай Жээнбеков катышты. Коронавирус кооптулугунан улам атка минерлер бет каптагынып, кол кап кийип келишкен. Ал эми ант берген документин мамлекет башчысынын колуна тапшырбай, астындагы столго коюп кетип жатышты. Ирандын бийлиги генерал Касем Сулейманинин өлүмүнө байланыштуу АКШ президенти Дональд Трампты жана дагы 35 адамды камакка алуу тууралуу буйрук чыгарды. Бул тууралуу Тегерандын прокурору 29 июнда билдирди. Анын айтымында Иранда америкалык саясатчыларга жана аскердик жетекчилерге киши өлтүрүү жана террордук аракет беренлери боюнча сыртынан айыптар тагылды. Бирок АКШнын Иран боюнча чабарманы Брайан Хук Тегеран үгүт менен алек болуп жатканын, анын билдирүүсүн эч ким олуттуу кабыл албаганын айтты.